Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер! Кудайдын буйругу менен бүгүн биз ушу Москвада активист байкелер, инилер биргеликте жакшы долбоор баштадык. Ушул Москвада, чет жерде эмгектенип жүргөн мекендештер үй бүлөсү, дос туугандары, коому менен келип, ушул жака эс алып кетсин деп этно комплексти баштадык. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай, мынакей, Кыргызстандан келген боз үй тигилип турат. Бул жерде азыркы күндө 32 ат бар. Ушул атты алып келген, ошого себепкер болгон биздин Нурбек деген инибиз турат бул жерде. Кудай буюрса, мынакей, үй бүлөңүздөр менен келип, волейбол ойноп, футбол ойноп, боз үйдүн ичине кирип, кыргыздын улуттук тамак аштарын, каада салттарын улантсаңыздар болот. Мынакей, ушул байкелер менен биргеликте ушул долбоорду баштап атабыз. Эгерде келем десеңиздер, бизге кайрылсаңыздар болот. Телефон номер ылдыйда жазылат баардыгы. Бул байкелерден эки ооз сөз сүйлөп койсуң, Толкун аке. Ассалому алейкум, урматтуу жердештер, баягы жаратылышты сүйгөн кыргыздар, келип, мына кең жаратылышка келип, бала чакаңар менен, тууган уруңар менен келип дем алып кетсеңер болот экен. Волейбольный площадка бар экен бул жерде, футбол ойносоңор болот, ат минсеңер болот, баардык жогу силер үчүн жасалып атат экен да. Кыргыздын жаңы этно комплекси башталып атат экен бул жерде, боз үй, баары жок. Ошого келип эс алып кеткиле, жаратылышта көңүлдүү эс алганыңарга жакшы болмок. Герман аке. Салам алейкум, мекендештер! Ушеке этно комплекске келип эс алып кетсеңер болот. Кыргыздын нукура жашоосун сагынгандар, санагандар ушул жерге келип, эс алып, ат минип эс алып кетсеңер болот. Акжал. Байкелерди кайра кайра айттырбай келгилечи деп. Нурбек. Келип кеткиле, мекендештер, күтөбүз силерди дайыма. Мына коомчулуктун жигиттери, патриот жигиттердин баары келип, салымдарын кошуп, ынтымакка баарыбызды чакырып жатат. Келип кеткиле, күтөбүз дайыма сиздерди. Акбар. Кыргыздын эр азамат кыздары, уулдары, сөзсүз келгиле, эс алгыла. Баарыбыздын баягы көкүрөгүбүзгө жаккан жайлоодой токойдун ичинде баардык шарттар түзүлөт, кудай буюрса. Эми башталды, баарыңарды күтөбүз. Мынакей, урматтуу мекендештер, баарыңыздарды күтөбүз. 8 926 910 17 77 номерине кайрылсаңар, тагыраак маалымат аласыңар. Шайлоо. Кыргызы рулит, келгиле, эс алгыла. Ассалам алейкум, туугандар! Мынакей, шашлык бышырып жеп, ат минип, көк бөрү тартып, эреңишке түшүп, күрөшкө түшүп, өзүбүздүн каада салтыбызды уланталы, өзүбүздүн тамак аштарыбызды кылып жеп, бала чакабыз менен ойноп күлүп эс алып кетели бир күндө болсо. Ассалам алейкум. Мынакей, кыргызымдын жигиттери, Ак жол деген жигит. Бийигирээк туруп алып чакырат. Баарыңыздарды күтөбүз, туугандар.